Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, кандайсыздар? Баарыңыздардын кутман күнүңүздөр менен, туугандар. Бул Талас областы, Манас району, Покровка. Бул жак, туугандар, жанагы Пушкинден келаткан главный трасса, Покровкага кирген трасса. Анан бул бурчта центральный мечит бар. Бул жакта Улиска көчө, ушунун жанында вулканизацияны билесиздер, туугандар. Ушул жака жаңы покрышкалар келди айдоочулар үчүн, зимний покрышкалар келиптир. Анан камералар да бар бир аз. Буюрса, ушулар менен азыр тааныштырып беребиз, кандай размерлери бар экенин. Мынакей, туугандар, бул жактын мекен жайы ушундай. Жүрүңүздөр, ичине кирип көрөйүк. Бисмиллахи рахмани рахим. Мынакей, бул жак ушул вулканизациянын ичи, сиздер билгендей, трассадагы. Анан ичине ушундай комнатасы бар экен. Бул жагы мына жаңы покрышкалар келиптир, сиздер көрүп тургандай, мына зимний масло. Буларды качан алып келдиң сен? Жакында алып келдим. Ассалому алейкум, Турар ТВнын көрөрмандары, ассалому алейкум, Турар аке. Алейкум ассалам. Сиздерге алып келгенибиздин себеби, Манас районунда зимний покрышка саткан жок экен да. Баардыгы азыр кара бура, азыр Айтматов районуна барып калат экен да. Покрышка үчүн, э? Покрышка үчүнчү. Анан биз да ошо эме, Манас районунун эмесин ачайык деп ойлодук да Манас районуначы. Бул жерде зимний покрышкалар келди, баардыгы жаңы, 23-жылкы. Фирмаларын айта кетсем, Дурун, Фоман, А плюс, Гоформ деген немелер бар, фирмалар. Анан жана мындай камералар бар, камералар жаңы, булар да китайский камералар. Анан размерлерин айта кетсек, 195ке 15 Дурун фирмасы. Анан кийин 14төрдөн 185ке 70 14, 185ке 65 14, 175ке 65 14. 13-размерлер 175ке 70 13. Анан булардын эки фирмасы бар 13төрдүн, бирөөсү А плюс, бирөөсү Фоман деген фирмалар. Сапаттары кандай? Сапаттары жакшы, 23-жылкы покрышкалар, баардыгы Китайдан келген. Ошондо бул жерде кайсы машиналарга келе турган немелер бар, размерлер? Размер ушу дөңгөлөктүн размеринен 13төн 15ке чейин. Матистен степке чейин. Степке чейин. Жана мындай Матистин дөңгөлөктөрү бар. Булар привозной, Япониядан келген, японский. Булар да бирок Япониядан келген, Кыргызстанда жүргөндөр. Жаңы, как новенький экен. Жаңы сыяктуу бул. Матистики бул экен демек. Матистики бул. Булар жаңылары Китайдан жок экен да, заказ кылайын десемчи. Анан жана эме айта кетейин, дагы заказ берсеңиздер болот. Гиганттын 17,5дан баштап любой машинанын размериндеги покрышкаларды заказ берсеңиздер, эгер тиякта болсо, бир жуманын ичинде алдырып бере алам. Булардын баалары кандай болот? Баалары айта кетсек, 195ке 15 3900 сомдон, 185ке 70 14 3600, 185ке 65 173,5 жана 185ке 65 14 3500 сом, жана эме 13төр 3100 сомдон. Матистикичи? Матистики 2000 сомдон. 2000 сомдон. Дагы бул жака телефон номерин жазып коеюн экрангачы. Анан сурап, байланышып бул жака келет да. Кабарлашыңыздар, келиңиздер, 24 саат ачык, жана телефонго чалсаңыздар, беребиз. Жаныбызда эле вулканизация бар. Эгер кааласа, ошол жерден эле алмаштырып, жана Турар ТВнын артынан келгендерге скидка болот. Жакшы экен. Бул жакта карт бар экен. Жана унутуп кеттим, мындай карттар да келди. Карттар бар, кааласаңыздар, ошо карттарды да алсаңыздар болот. Жакшы экен. Буюрса, дагы бул жакты толтура берем келечекте. Буюрса, көбөйтөбүз азыр. Башы ошо кичинеден баштайын деп чечтик. Анан айтып кеткендей, заказ берсеңиздер болот. Любой машина, любой размеринин заказын алдырып бере алабыз. Негизи бир жуманын ичинде, эгер тиякта болсо, айтса, бияка салдырып жибере алам. Негизи карап турсаң, Манас районунда көп нерсе жок да. Көп нерсе жок экен да. Баардыгы эле азыр кара бура, Айтматов району алып калды, Кызыл Адыр. Ошол жака барып, бир дөңгөлөк алыш үчүн деле ошол жака барып аттык да. Ошол жагын эске алып, анан берге жаңы баштадым ачып. Жакшы, ишиңе ийгилик анда, жакшы болуп тур го. Ушундай айдоочулар үчүн жакшы жаңылыктар болуп тур да. Буюрса, ушул жака келип алыңыздар мынакей. Турар ТВнын атынан келсеңиздер, мына скидка бар дейт, туугандар. Өтө жакшы. Мекен жайы ушул, кээ бирлер видеону чала көрүп калат, этегинен эле көрүп калат. Ушул Манас району, Покровканын эле кире беришигинде, Улицкая көчөнүн бурчундагы жана неме, вулканизация. Нары жак бассаңыздар, центральный мечит. Ошо болжолдоп келе бересиздер, туугандар.